Туугандар, ассалому алейкум! Күнгө 2 октябрь 2023 жыл, сиздер менен Барып KG каналы. Туугандар, Жалал Абад шаарына караштуу Дача айылынан үч баш жаңы эле эркитишке өткөн урук кочкорлор тууралуу маалымат бере кетсек. Маалыматты аягына дейин угуп, ээси менен байланышып сатып алсаңыздар болот. Бир катар линияларын сурап берсек, линиялары кандай? Садагада. Бирөөсү бектас, тажиктен келген. Экөө тажик, бирөөсү Жантөрөев Курсан агабыздын чарбачылыгынан экен. Кайсыл бири? Мал чекедей каштан. Чекедей каштанбы? Мал. Ушул каштан Жантөрөев Курсан агабыздын чарбачылыгынан чыккан кочкор экен. Эки тиш, тегиз эки тиш, э? Тегиз. Баары тегиз эки тиш экен. Бойлору 90 үстү, э, же 90 тегерегиби? Үстү чыгат. 90 үстү дейт. Аштаган жакшы уруктук кочкорлор. Куйруктун баарына разрез бар. Жакшы чагылдырып берсек, бул Хажергештики окшойт, э? Ооба, хажергештики. Берки Хажергештики, тажиктен. Наркычы? Наркынын ээсин билбейбиз. Тажиктен чыккан. Наркы да тажиктен чыккан экен. Аштаган жакшы уруктук кочкорлор. Бааларын канча койсуз? Балалар Курсан такадан алган 90 000, мыналар 80 миңден. Наркы аркадагы каштан 90 000, э? Ооба. Берки экөө 80 миңден, э? Ооба. Шашылыңыздар. Дарегинде бир катар кайталай кетсек, Жалал Абад облусу, Сузак району, Дача айылында турат. Бул агабызга байланышка бериңиздер. Шаардын эле четинде. Чалсаңыздар, өзү дарегин айта кетет. Кубуту кандай экен? Кууту жакшы. Кубуту жакшы дейт. Гарантиясына куут. Гарантиясы менен дейт. Куйруктарын көргөзө кетсек. Баарына куйруктары жакшы. Баарына разрез бар. Лайкты басабыз жана достор менен поделиться кылып бөлүшөбүз.